Урматтуу телекөрүүчүлөр, өткөн көрсөтүүбүздө кытайча Шижаң, бизче айтканда, Тибеттин түндүгүндө ыктай жайгашкан Саркыя жана Каргалыктагы кыргыздардын жашоо жагдайы, турмуш тиричилиги жөнүндө учкай баяндаган элек. Мына катарлашып турган мунун атын төө дейбиз. Буну Кудай Таала ошо кембакал мушуларга жараткан. Bunun erkegini bura deymiz, bura. Bunun urg'achisini ingen deymiz. Manavi kichiklarning o'zini bunun bo'ta taylog'i deymiz. Buni sarbiyot ishi nihoyat muhim. Yoz jaylovga ko'chgan vaqtida son suvga qilishga manganda bola chaqalar mana shu qomini juklab, juvurtgan ko'rpa, oza kiza, qozon qomish, idishayoqdan tortib hammani ortib chiqib, bu jaylovda obdan qilsak, bu yukni qanchalar artsak ko'taradi. Shuningga mana shu to'ni shunday saqlab, mana shu mazmunda turmushimizga ehtiyoj nihoyat muhim bo'lganligidan bu to'ni shunday saqlaymiz mana. Ma kichiklari cho'ngib turadi. Ma buralarga jugartamiz, ingenlerin o'zi tayloqlab turadi. Mana shu sarfiyot bilan o'zi turmushimizni qamdab yotamiz hozir. Yangi to'lganni bo'ta tayloq deymiz buni. Bo'tosi. Жок, жана сиз айтпадыңызбы, бото улак деп? Ботулак дейбиз, ботулак mana shu. Va tegi enesini yem жатканда еми. Бото улак. Undan cho'ngrog'ini ikki tish to'g'onni kurak deymiz, kurak. Ma kurak. Ani uchinchi otganda jugartqali bo'ldi bu deb, uni juksalamiz, ma ko'ndirib mana shunday, musulmon ham biz turmushimizni qamdab, bunday boshqurib, ma to'yni bog'ib, mana shunday nima qilib yotamiz. To'y turkun, o'lim jitim, narzi chiroq, mana shunday jiyin ko'p bo'lgan vaqtning o'zida, kichikkirim bunday bir yo kalanin yo qo'tozdan mani go'shi jetmaydi. Ma to'y jiq chiqqanligi uchun mani go'shi shunday o'rinlarga so'yib, sarfiyotimizga ishlaymiz. Бүгүн биз алардын үй тиричилиги, руханий байлыгы, өнөрлөрү, каада салты тууралуу кеп кылмакчыбыз. Саркыядан кең кырга көчүп келген кыргыздар уйгурлардын таасири аркасында ылайдан көп бөлмөлүү үйлөрдү салууну үйрөнүшкөн. Биз үйлөрдүн салышына сереп салып жатып, кызык архитектуралык көрүнүштү көрдүк. Үйдүн төбөсүнө айнектен жана жыгачтан 1,5 метрден турган төрт чарчы чатырча курушат экен. Анын негизги милдети үйдүн ортосундагы терезелери жок коридорго жарык берип туруу. Хатендик, деги эле дээрлик шыжандык кыргыздардын үйлөрүнүн чатыры болбойт. Баардыгы тең балык жон салышат. Кыргыздардын чалаткан мындай той түркүн берде чалаткан комузубуздун гүүсү мындайча: менин бөлөм кайдыкай, карай көз бөлөм кайдыкай, жаным бөлөм кайдыкай деп менин. Карай көз бөлөм кайдыкой, жаным бөлөм кайдыкой, менин бөлөм кайдыкой деген экен. Дедим эр займан, азгырды шайтан шул займан. Дебей эр займан, дегдетти шайтан шул займан. Дебейин десем болбоду, тең туштар көнүн сыйлайын. Айтпайын десем болбоду, ага тууган берсин, аганын көнүн сыйлайын. Кардымда ырдын кени бар, баз жайы келгенде, харжы болот жани бар, ичимде ырдын кени бар. Баз жайы келгенде, иш кылдырбайт жани бар деп. Саркыя менен кеңкия аралыкта той кылсак, тоюбузду мындай кызытабыз. Кандай дегенде, эмде, кыздын тоюну кылып көчүрөргө убакыт болгон убакыттын өзүндө өлөң деп аткан бир ишибиз бар, өлөң айтып чыгабыз. Бунуң да кыз тараптан бир, уул тараптан бир эки адамдын өзү эки атка минип, жаңкы жыйын тегерек болуп, тегеректенген убактыда ошо четиде келип туруп, өлөңдү мындай баштайбыз эми. Кыз тараптан келген киши мындай дегилип: «Ой, айтайт десең айтайын, о, бирди айтайын, жыгылганда жөлөгөн, о, пирди айтайын. Пайгамбарым бир кызын, ой, али алган, алисидан бариси, ау, талим алган. Өлең айтып той жемек, ой, шонон калган. Ыйлаба, кыз, ыйлабай, ой, той сеники», — деп мына мындай кыз тараптан чыккан жигит мындай чачын таштайт. Ояктан уул тараптан чыккан киши мындай деп баштайт: «Ой, көп жүгүргөн көчөгөн, ой, көп качаган, көп жүгүрүп жаныбар, ой, кырачаган. Ыйлаба, кыз, ыйлаба, той сеники, кара сакал гүл жигит, ой, эр сеники», — деп мындай уул жактан мындай дешип баргандан кийин анан бири бирине сындырыкка баштап кетет да. Анда ошо тойду бир кызыктырыш үчүн эл дүбүрөп басып кетет. Ошо ак үй болсо, керегелерин сындырып таштайт. Ошол жаатта ошо кызы түшүш үчүн онуңда я бири бириге даг мындай бир тийип калбайт. Амма лекин мына ошо тойдо кызы түшүш үчүн мына ушундай баштайт. Уул тараптан чыккан жигит мындай өлөң мындай баштайт: «Ой, тойдо минген тор атым, саны тартык, карга шыйрак кыздардан жубан артык», — деп дегенден кийин ояктан могу уул жактан чыккан жигиттин өзү өлөңчү мындай баштайт уулду сындырыш үчүн кыз жактан чыкканы: «Ой, кош оромол учуга түйдүм тарык, кандай байдын уулусун, ой, өңүң сарык», — деп мындай аны сындырып таштайт. Ошону менен мына ушундай той баштап, анан жаңкы кыз жактан чыккан жигит өлөңчү: «Ой, өлөң айткан авал башта өлөңдү жигит айткан, жигит айткан бул өлөң журтка жаккан. Өлөң айтып той жемеге ошонон калган», — деп могу чачын таштагандан кийин аяктан чыккан киши жана кызыктырыш үчүн мындай баштайт: «Ой, кургуюмду салайын, кош чымчыкка, кайта келип салайын жок чымчыкка. Бул оозу жаман жигиттин, салайын как тумшукка», — деп. Саркыялык, кең кырлык кыргыздар негизги кыргыздардан көптөн бери ажырап калгандыктанбы, кыргыздын элдик белгилүү ырларын, комузун дээрлик унутушкан. Бирок ошону менен бирге жергиликтүү арзы өлөңдөрүн айтып келишет. Күүсүнө биз түшүнбөсөк да, ооз комузду каккан байбичелер четтен чыгат. Алыска жайга жеткизген алыдан кандай мал экен, келени да кеңешкен, жубаны да бирге өскөн. Ыргал кандай бал экен, ыргаласын, басасын, ырдаса кумар жазасын. Терскейден кийик төгүлөт, тең төшөм ыргал бөлүнөт. Агыргал алыс кеткели, кабыргам катар сөгүлөт, көзүмдүн жашы төгүлөт. Бозоргон көзүм ачылбайт, боздогон тошум басылбайт. Карарган көзүм ачылбайт, какшаган тошум басылбайт. Эшигиңнен эңилеп көрдүм да агыргал, чаркаптан салган төшөгүң, билдим да агыргал. Эйнегин кабып перепеше, айдайлың мен барсам, эңгилиме чорук тамаша. Күзгүңнүн кабып перепеше, күндайлыңа мен барсам, күлкү менен тамаша. Аламын деп мен барсам, айланып калган сараң деп, ажайып кылдың тамаша. Бежай ишти баштадың, безилдетип, какшатып, бизди чөлдө таштадың. Күү тактеке. Ошол жерде. Жерден наратты, кызды неден жаратты, кызыл куурай жаратты, бойго жетип келгенде тушма тушка таратты, душмандын көзүн каратты. Көч көчүп келе жатып, бир төө менен сууга кирген убакта төөнүн тайлагы агып кетиптир экен. Ошонун кошогун чалып берейин. Кыя-кыя жолдордо маңдырбадым ботомду деген күүгө чыгардым. Жүре окуп берет экен ачан. Колуң шилте. Дагы башыдан дейм. Башыдан дейт экенсиң. Башыдан дейт, башыдан башта дейт. Сай-сай камыш, сай камыш, сайга биткен, саралалы көп жылкы байга биткен, сараласын көп айдап, көнү калган, санадагы жакшыдан куру калган, көлгө камыш, көл камыш, көлгө биткен, көгөлалы көп жылкы байга биткен, көгөласын көп айдап, көнү калган, көнүдеги жакшыдан куру калган, тоодай болуп тоодан түшкөн табылга тагаларым, туудай болуп отурган агаларым, жерден чыккан байчечек жеңелерим, отто ушагы сиңдилерим. Бул жердеги жаштар гана эмес, кары адамдар да кыргыз элинин кенже эпосунан тартып Манасына чейин унутушкан. Бирок бизди таң калтырганы сар кыялык ишкер Турсун Ибрагим Сагынбай менен Саякбайда айтылбаган Манастын Кытай жеринде хан болгон учурун айтат экен. Бул Манасты мен мына ушу Сабдыралы акем дейткан бир тууганыбыз бар эди, мына Кулун аргыда. Ошо Сабдыралы акемден, Сабдыралы акем Манас экен, ошо Сабдыралы акемден үйрөнгөн. Анан айтканым жалган болбосун, ал эгем өзү колдосун, дегеним жалган болбосун, о тең алыя колдосун, биз тең атанын уулубуз, о тең эримдин колубуз, элинин суу шаракан, имерелеп оңаккан, огул жанын суу шаракан, куюлушуп оңаккан деп кең алайда кыргыздын каттасы Манас деп бир киши өткөн экен. Манас Көкөтөйдүн мааракесин берип жүргөн кезинде хан Кошой келип Манастан улакты тартып алган дейт. Атаңдын киргиче ишти кылып менен улакты тартып аларбы деп келеге бир нечени тартып кылып чыккандан кийин анан каршыдагы турган алты хан туруп сөз айтып калгандай. Ой, аксакал Кошой, сен үчүн араң-араң токтодум, сүйлөбөйсүң не үчүн? О биз тең атанын уулубуз, тең эримдин кулубуз. О таягын жеп тил угуп, коркуп кетип тын болсок, тегеле болбойт мунубуз. Бизде бир интикам алалы дегенден кийин окуучу мааракет таркап калган дейт. Алты хан таркап кетип, журтуга барып анан өз ичинен бузулуп, Бу кыргыздардын ханы мына биздин ханыбыз ошойдун эмиш курат, биз мындан интикам алалы деп, анан алты хан алты элчи жибертип калган дейт. Алты элчи жибертип аткандыгына Баатыр Манас хан болгондон кийин жолоочудан дагы угуптур, кервендар дагы сүйүнчүлөп келиптир. Сүйүнчүлөп келгенден кийин анан алты хандын алты элчиси келген жакта Эр Жиренче баатыры сөз кылып калган дейт. О төмөнтөн келиптир таттуу, мунун аттарын байкасам, агар картапан ак туяк. О мунун эрлерин байкасам, жалайык ооз жаркабак, жарытадыган эр эмес, оң ой менен оң солго, оң королар бел эмес. О бу керге келер неме эмес, төмөнтөн келиптир таттуу, мунун аттарын байкасам, о бу камоюн бурасам, бу кашкардын тулпары, мунун эрлерин байкасам, о жалайык ооз жаркабак, жарытадыган эр эмес, оң ой менен оң солго, оң королар бел эмес, бу тегеле керге келер неме эмес. Баатыр мына сөз кылып калган дейт. О алты хандын алты элчиси келет деп, мен жолоочудан да уктум, кервендерден да уктум. О менин 12 түмөн аскерим ордонун отурага топ кылып, о элчиге келген алтонун, о көрбөгөнүн көр кылып, көңүлдөрүн кир кылып, алып кирип солуңур дейт. 12 түмөн немен алты немени бозбарчан кылып алып кирип солоп аткандай. Солоп аткандан кийин 6 ай чамасы жатып, кара жаак эр бургу дейткан бир немеси, ой, кыргыз ичинде элчиге өлүм жок, жочуга хорлук жок дейткан кеп бар де, кыргыз гәбге тургалы турсун же гәбибизге турбайбыз деп мейданга чыккалы турсун дегенден кийин анан Баатыр Манастын кашыга Эр Жиренче баатыр кирип барган дейт. О Гүлүстан Манас, сиз биздин төрөбүз, көңүрөнүп сүйлөсөң, о күн жагандай көрөбүз. О кадырдан Манас, сиз биздин төрөбүз, каарланып сүйлөсөң, о кар жагандай көрөбүз. О элчиге келген алтынун эң пикири ушул экен. Кыргыз элчиге өлүм жок, жучуга хорлук жок дейткан кеп бар, кыргыз габыбызга турам деп мейданга чыккалы турсун же турбайбыз дегели турсун дегенден кийин, ой, дагы эле коюп бербедиңерби буларды дегенден кийин, ой, сизден бир эч бир бишарат болбоду, коюп бере албадык дегенден кийин, анан такыр күндө келсин дейт, такыр күндө келбесе тамашамды көрсүн, анан атасын көргөзчү, баргыла, барып коюп бергиле дегенден кийин, анан о Гүлүстан Манас, биздин төрөбүз, күңүрөнүп сүйлөсөк, күн жагандай көрөбүз. Кадырдан Манас, биздин төрөбүз, о каарланып сүйлөсөк, кар жагандай көрөбүз. О чын ыхлас менен сүйлөсөк, жүрөк чыгып өлөбүз. О азаматтым хан төрөм такыр күндө келсин дейт, такыр күндө келбесе тамашамды көрсүн дейт, ана атасын атаңардын көргө чычамын деди дегенден кийин, ой, такыр күнүң бар, канча күн дегенден кийин, 40 күн дегенден кийин, анан жоло элчилерди коюп бергенден кийин элчилер жолдо кетип барса, кервендар учурап, кервендар кеп сурап калыптыр. Ой, арбагылла элчилер, барбагылла элчилер, жериң таласы талас дейт экен. О таласың кандай жер экен, ханың Манасы Манас дейт экен, о Манасың кандай неме экен. О жериң таласы талас дейт экен, талас деген ол жерге чын бусурман баласы барбайдырган жер экен. О ханың Манасы Манас дейт экен, рапызы канкорду көрбөйдүрган неме экен. О баргандан бери солодо, солодон бери чыкпадык, канкор уурун оозунан тегеле бир оозган укпадык, 6 айдан бери бекерге жатып уктадык дегидей. А буларды раскабын деп эдим, Манастын шаарга барганда Манастын шаардан угалы деп, кервендар өтө чыккандан кийин огочонун аралыгында алты ханга кабар болуптур. О алты хандын алты элчиси келди деп. Анан алты хан Оромпой тоонун боруга чыгып, анан ошондо ардык сурап калган дейт. Ой, арыбагыла, элчилер, барбагыла, элчилер, жериң Таласы, Талас дейт экен. О, Таласың кандай жер экен, ханың Манасы, Манас дейт экен, Манасың кандай неме экен? О, жериң Таласы, Талас дейт экен, Талас деген ол жерге чын бусурман баласы барып айдырган жер экен. О, ханың Манасы, Манас дейт экен, ырапызы канкорду көрбөй турган неме экен? О, 6 айдан бери солодо, солодон бери чыкпадык канкор уурун оозунан, тек эле бир ооз кебин укпадык, 6 айдан бери бекерге жатып уктадык дейт. 6 айдан бери бекерге жатып уктадык дегенден кийин, анан бу бир нерсе, бириси туруп, элчилердин бири сөз кылып калгандай: «Ой, элерим, жаткан алты хан, элчиден ардык сураган, урдудо жаткан жыланын, о, куйругун басып алдыңар, как балага калдыңар, ол оозун ачып ук десе, оозуга кирбей турган кимиң бар? О, чымын чаганна жаның бар, чыкпаска калган алың бар», – дейт. Ой, тек эле жөн жүрөлдү сунабайсыңар, тек эле жөн жүрөлдү сунабайсыңар дегенден кийин, анан: «Ой, азаматтың хан төрөң такыр күндө келсин, – дейт, – такыр күндө келбесе, тамашамды көрсүн, – дейт, – ана атаңардын көргө чычамын», – деди. Дегенден кийин, анан: «Ой, ой, ой, бекерчи Манастын бир жудунуга тийип коюппуз, бул болбоптур эмди», – деп. Анан такыр күнү канча күн экен дегенден кийин, 40 күн экен дегенден кийин, 40 күн болгон жактан, анан 42 40 ат сатып минип алып, анан сарт кошунун салып алып, долбактап жетип барган дейт. Жетип баргандан кийин, анан булардын беш немеси ушу атыдан түшпөй, ушу багынып эле келе жатка түшүп, атыдан, атын жетелеп, багынып келе жаткыдай, бир немеси чоюп да чычайып, аттан түшпөй эле келгидей. Булар кесел күсел болуп калдыбы, эмне бала болду деп, баатыр Манас өзү дарбазанын келесинде карап турса, дарбазанын түбүгө келгенде аттан түшүптүр. Караса, хан Кошой. Ошондо бир сынап өткөн дейт: аттаңа кайрып кеткен неме экен, болбосо мен сыяктуу эр экен деп бир сынап өткөн дейт. Анан ошонун эле баатыр Манас байбача мага багынып келгенден кийин, эмди биз Коңурбайдын шаариге барып, Коңурбайдын шаарин патта кылабыз, маңгыла деп, Коңурбайдын шаариге карап алып манган дейт. Бул геп мында тургач турсун, Коңурбайдын шаарында Дуунанын кызы Нура дейткан бир ашынган сулуу бар экен. О сулууну Алмамбет менен Коңурбай талашып калгандан кийин, Манасты жинектирип, Алмамбет: «Бу Коңурбайды биз мындай кылабыз, мындай кылабыз, Коңурбай», – дегенден кийин, баатыр Манас шөгөпкө кирип, Коңурбайдын шаариге карап ужумга манган дейт. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бул жерден сиздер Манастын Кытайга аттанып, ошол жерде хандык өкүмүн жүргүзгөнүн угуп жатасыздар. Бул вариант бизде болбогондуктан, муну толук берүүнү туура көрдүк. Анын үстүнө Турсун Ибрагим бул жактагы бирден бир жалгыз, мүмкүн, мындан кийин болбошу да ыктымал, манасчы экен. Ошон үчүн кийинки көрсөтүүбүздү Манастын Кытай жеринде хан болгону менен баштап, Семетейдин үзүндүсүн толук берүүнү чечтик.